Алыкул Осмонов, «Сүйүү жана мен». Сүйүү эмне? Сүттөй таза колуктуу. Ансыз анан алтын өмүр толукпу? Ошондуктан эң биринчи жаш сүйүүм бермет, жакут, каухар кийип жолукту. Кучактадым, өптүм, кыстым боорума, бул турмушта өлгөнчө бир болууга. Бирок сүйүү эң жалганчы нерсе экен. Кош деди да, от карматты колума. Экинчиси андан сулуу, андан жаш, жалынына жана турган жансыз таш. Анын көркү миң бир түрлүү көрүнүш. Мен андыктан кайра кумар, кайра мас. Аз дууладык жаштык, мастык оюнунда. Ант бериштик өмүр байлап көп жылга. Бирок сүйүү жерден муздак нерсе экен. Жашырынды жылаан байлап мойнума. Жылаан таштап, заар төгүп, чачып от, эрк сеники, шылдың кылмак, ойномок. Бирок түшүн, акылың кем, жаш сүйүү, ошентсе да сенден көңүлүм калган жок. Билем, анын туш тарабы терең жар, өзү зоока, куш жете албай болгон зар. Эгер сүйүү күчтүү болсо өлүмдөн, мен сүйүүгө теңелүүгө акым бар.